Акыркы тынчтык үчүн, эл үчүн күрөшкөн, согушта курман болгондорго жана баатырларга арнап окудук. Тынчтык, амандык болсун, келечегибиз кең болсун. Кана, амин, Аллах. День Победы, как он был от нас далек. Кандайсыз? Аман эсенсизби? Кудайга шүгүр. Майрамыңыз менен. Күнүңөрдү куттуктайм. День мы приближаем. Бакубат жашоо сизге. Бир кезектеги армиянын аскерин эстеп, келип куттуктап, атайлап ушинтип атканыңар үчүн ыраазылык билдирип, рахмат айтам. Аман болгула. Өзгөчө болдум деп айта албайм. Мен катарда болдум. Катардагы боец. Ант бергенден кийин ушунчалык жоопкерчилик пайда болот экен. Качан кандай жүрсөң, айда жүрсөң, оор иштер болгондо дагы баягы берген антың, атамды, энемди, жеримди, элимди эч качан сатпайм, эч качан качпайм деген сөз турду эсимде. Дни и ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Эл ичинде эл менен жүргүлө, элге кызмат кылып, элдин батасын алгылайлы.